Мен нан жеп атам го, нанга ишенбейсиңер. Көрүп албайм, отурайын. Көрүп алып кал, нанга ишенбесең, отурайын. Эле отурайын, көрүп алып калайын. Нан жеп бербесем, ишенбейт да, өзүнүн үйүндө мына карасаң, жазып атат. Нан жеп берсем, ишенбейт. Отурайын, 10 000 көрүп алып калып отурайын. Нан жеп берсем, ишенбей атасың, отурайын. Нанга ишенбей атасың, шымшык. Калгыла, мына көз жашым атап силерди, үнүңө отурайын. Өзүнүн үйүндө үнүңө отурайын, богум жеген отурайын, боккорлор. Нан жеп берип атсам да, өзүнүн үйүндө богум жеп атат, үнүңө отур. Үйүңөр жок калсаңар келейин, 10 000 үнүңө отурайын. Ушу үй өзүнүн үйү деп эле үнүңө отурайын, мойнуң жулунган үнүңө отурайын. Орду жок үнүңө отурайын. Нан жеп берип атсам, ишенбейт да, тобо, ушундай адамдар бар экен, а? Нанга ишенбей аткандан кийин булардан түңүлүш керек. Нанга ишенбей атат. Бир жолу утуп бергилечи, бир жолу, бир жолу, бир жолу утуп бергилечи. Төрт очко. Бир жолу. Бир жолу утуп бергилечи, бир жолу. Төрт очко. Жөнүңө. Улубаң, тобо койсоңуз абы. Эркексиң го, жөн утуруп берип койчу бир жолу, өлбөйсүң, азырса батамды эле берейинчи сага, батамды эле берейинчи. Же сен дагы өлүсүңбү, сен дагы өлүсүңбү анда? Эмне чатандашасың мага? Чатандашасың мага? Эмне чатандашасың мага, Асан? Эмне чатандашасың мага? Болду, болду. Үйгө кантип сбор кылабыз, туугандар? Эме кылбайлыбы? Атакул мырзага кай мына эме мырзаларга, жанагы ким? Аскар мырзаларга. Биздин жигиттер эме болбой атпайбы? Биздин эркектер чечкиндүү болбой атпайбы? Сыдыктар чечкиндүү болбой атат, акбалакалар келбей атат. Туурабы, ушу блогерлер чогулуп эле сбор ачыбыз керек эле да магачы. Ушу Роза эжебизге бир комнат үйгө сбор ачалы деп эле ушулар ачса, эл салат болчу да. Бара турган жагым жок. Силер мени оорушасыңар, ооруттуңар жүрөгүмдү. Ушактайсыңар ар эфирде мени жамандап. Ыйлабайын десем ыйлаттыңар. Сök, бошон. Ойно, ойно деп. Бошон деп мен жооп берем. Мен жооп берем. Бошон, сök. Алдадыңбы, сök. 11 000 ошо Ширинге мен таап берген 11 000 мага чыгаша кылбаса, буйрубай калсын. 10 000 Аллаху акбар. Лайым буйрубай кечип чыксын лайым. О, ана. Мындай дуа берейин азыр. Мен дуам тиет, мен ооруп атам азыр. Ширин ден соолугу үчүн. Кана, кандай бересиң? Мен ооруп атам. Ширин ден соолугу үчүн мен Кана ооруп атам. берчи? Ошо азыркы Ширинге берген 11 000-ңерчи, мага мени алдап ойнотуп, мени пайдаланып Ширинге 11 000 таап бердиңерби, мага атпай койдуңар, а? Мага эчтеке О, атпай чпалагыңы койдуңар. мындай кылып ал, бузуп атат. Илайым Бузуп ошо атат, Ширинге чпалакты мындай кылып буйрубай ал. тешип чыксын. Ошо 11 000 Шириндин жамандыгына Чпалакты буйруп калсын. О, мен Аллаху акбар. Жамандыгына буйруп калсын, тешип чыксын. О, мен Аллаху. Чпалакты бекитип кыл, чпалакты. Болду, болду. Болду, ошо каргышып тиет. Ha, болду. О, мен ушу сыдыкчы илайым жакшылык көрбөй калсын. Алла Таалам жазасын берсин. Ушу мени жаманатты кылды жер жүзүндө. Илайым ушунун үй бүлөсүнө жакшылык болбосун. Ушу тапканы баракасы болбосун. Менен тапкан подаркасы тешип чыксын илайым ушу сыдыкты. Илайым жакшылык көрбөй авария болуп, момун. Бул эркек эмес, катын мынау. Катындан өткөн катын. Кет, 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 урабыз, урабыз. Ургулай, мени ыйлатпай ургулай. Жок, сенин кимге керегиң бар, айтсаң, аял катары айтчы, кимге керегиң бар жашоодо? Мага керек да, сага керек эмес, башкага керекмин да. Анан сенин кимге керегиң бар, Сыдык? Анан сен кимге керек? Мен жооп берип коеюн кимге керек экенимди. Сен эч кимге керек эмессиң. Сен жооп бересиң. Мен төрт балам бар, аялым бар. Ошо бешөөүнө керекмин мен, семьям багам. Сен кимге керексиң? Же бир эркектин нәпсисин кандырбасаң, же бир эркектин, уксаң, бир эркектин бир жыргалчылыгы үчүн бир пайпагын жуубасаң, коомчулукка болсо вообще зыяның тийип атат, аны пулду бер, буну бер, аны бер деп. Же балаңа пайдаң тийбей атат. Эч кимге пайдаң жок сенин. Ишенип кой, эч кимге. Ошо сага окшогон сасыктар жаманаттык кылып атат мени, сага окшогон сасыктар. Сага окшогон сасыктар жаманаттык кылып атат мени. Эл жакшы эле көрөт мени. Сага окшогондор булгап атат баары. Эч качан өз баласынан кечкен аялды эл жакшы көргөн эмес. Эч качан тарыхта. Менин балдарым кечкен эмес, ким айтты кечти деп? Мен кечкенин көрдүңбү сен? Кана, болсо көрбөй беле. Таптаза кыз дейт, таптаза кызды каралап атат, э. Кудайга салдым, таптаза кызды каралап атат. Кудайга салдым, Кудайга. Амин, Кудайга салдым сени, амин. Кудайым көрсөтсө. Ойношуп атат, а, бата менен ойношуп атат. Бата көрдүңбү? Бата менен ойношуп атат. Мени каргышым тиет бугачы, карап тур эле, каргышым тиет буга. Мени жаман какшатты бул. Менин күнөөлөрүмдү алып, мен таза кызды жаманатты кылып көрдүңөрбү? Каргыш урат буну. Мына өтө жаман адам, мына этият болгула, мынадан. Өтө жаман адам мына, этият бол. Көрдүңбү сүйлөгөн сасык сөздөрүн? Бул айылына качып жүрөт экен, айылына барбайт экен. Айылына качып, айылына батпай калган шүмшүк экен бул. Мен уктум да Жалал Абадтыктардан. Бул айылына батпай калган айылдан айылдыктар кечип жүргөн экен бул. Шүмшүктү. Ошон үчүн барбайт экен айылга. Бул элден чыккан адам экен, мына Сыдык элден чыккан, элине чыгып кеткен экен. Элден чыгып кеткен адам экен. Кеттик, урабыз, урабыз. Кеттик. Мени эмнеге жаманатты кылат, э? Жөн эле аппак кыз эле эмне жаманатты кылып атат? А? Кудай көрсөтөт, мен эмес, Кудай көрсөтөт буга. Кудайым көрсөтөт, мен эмес, Кудай көрсөтөт. Өлү булар. Булар өлү дейл, өлү, өлүдөн айырмасы жок булар. Менин балдарыма садага кетпесин, менин балдарым богунаям тең эмес. Ылайым мына каргап туруп анан киргизе, ылайым ушу Сыдык мени раса жаманатты кылып, мени жер жүзүнө жаманатты кылды. Таза кызды каралап, баардыгы деп жаманатты кылган үчүн Кудайга салды. Сыдык өмүрү жакшылык көрбөй калды. Жарыбай калды, тапканың буйрубай калсын өзүңө, омин. Кудайга салдым сени, Кудайга койдум шүмшүк. Жогол өлүңгө турайын шүмшүк. Богума окшогон турайын Сыдык шүмшүк.